иш дегенин алган жок мен. Фатима Сасукулова Талас облустук үй-бүлөлүк дарыгерлер борборунун дарыгери. Ал таңдан кечке бейтаттарды кабыл алат. Шаардагы 30 миңден ашуун тургундун саламаттыгына көз салат. Мындан 30 жыл мурун жаңы ишке киргенде 20 сом айлык алган эскерип жылмайган дарыгер бүгүн 29 миң сом маяны алып, кубанышы коюнуна батпай турган чагы. Кече 25-инде бизде ошо сотрудниктер айтып башты, айлык түшүп калыптыр депчи, анан көйүптүр деди. Конечно, интересно болду, барып алдык. Кечеөнү көйгөнүнө ишендик. Жакшы, сүйүнүп атабыз. 29600 алдым. Бүрүсө жакшы. Ошого рахмат айтам. Бул бизге стимул болот. Талас үй-бүлөлүк медицина борборунда 3 жылдан бери иштеп келатам. Бизге 2021 жылы сентябрь айында айлык маянабыз 50%ге көтөрүлгөн. Быйыл апрель айында дагы 50%ге көтөрүлдү. Бул биз үчүн баягы чоң кубаныч, анткени бир 10 миң тегерегиндеги баягы айлык маяны алчубуз да азыр бүгүнкү күндө 20 миңден ашык 21 миңге чейин айлыгыбыз жетип калды. Тармактагы техникалык кызматкерлер дагы жогорулатылган айлыктарын колго алышты. Маяна бир топ сезилерлик көтөрүлгөн жашырышкан жок. Алар мамлекет башчысынын жарлыгына ылайык эмгек акынын көтөрүлүшү учурдагы социалдык экономикалык абалды эске алуу менен калкка болгон камкордук деп билишет. Мы зарплата у нас была сначала низкая. Жаңы ишке киргенимде айлыгым таптакыр эле аз болчу, болгону 300 сомдун тегереги эле. Өткөн айда болсо 8800 сом айлык алсам, бүгүн мына эртең менен барып банкоматтан 11800 сом айлык алдым. Бул бизге жакшы эле акча болуп калды. Рахмат өлкө башчыбызга. Мед кызматкерлердин айлыгы жогорулайт дегенден бери өз адистиги менен иштөөнү каалагандардын саны өстү. Орношуу тууралуу арыздары менен кайрылгандар да бар. Бул айлыктын көтөрүлүшү мындан ары дагы биздин медицина кызматкерлеринин жоопкерчилигин жогорулатуу менен элге сапаттуу медициналык жардам көрсөтүүгө көп көмөгүн тийгизет деп ойлойм. Бул бүгүнкү күндө ушул биздин катарыбыздын көбөйүшүнө, айыл жерлерине мурдатан баягы кадрлар жетишпей келген ушул жерлерге кадрлардын кайрадан келип иштешине дагы бир чоң өзүнүн көмөгүн тийгизет деп ойлойбуз. Ушул айлык көтөрүлөрдүн астында эле мына биздин Талас областык үй-бүлөлүк медицина борборуна 2 дарыгер келип кошулушту. Облустук үй-бүлөлүк дарыгерлер борборунда медициналык кызматкерлер менен тех персоналдарды кошкондо 140 адам эмгектенет. Бирок дубанда 130 ашуун дарыгер жетишпейт. Салика Сариева, Эрхан Арсланбеков, Алатоо 24, Талас облусу.